Тойгонго кылып канагат, торпок да жанын багалат. Көйдөндө намыс болбосо, көрүнгөн кетет табалап. Кырданып жата бергиче, ак калпак кыргыз элиңди, алатоо кыргыз жериңди. Коргоого кылың даллат деп, улуу Манас мухитинде айтылгандай, так ошондой мекенчил, патриот уулдарды тарбиялоодо Манастануу интеллектуалдык тилет аймашынын салымы зор. Өзүңүздөр көрүп тургандай, Манастан интеллектуалдык тилет аймашынын республикалык оюну башталды. Бүгүн биздин оюнга окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн топтор келип отурат. Ал топтор менен жакында таанышып алсак. Кутмандуу күнүңүздөр менен, тоңсун даярдыгы жакшыбы? Буюрса жакшы. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн мектептерди ушундай интеллектуалдык кыргыз тилинде жүргүзүлгөн оюнга даярдоо кандай экен, кыйын ба экен эже? Эгер балдардын өздөрүнүн каалоосу болсо, окутуш мугалимге дагы жеңил болот. Ошо балдардын өздөрүнүн каалоосу болчу, анчалык деле кыйынчылык туудурган жок. О, туура айтасыз. Анда мен ушу балдарга суроо берим келип жатат. Өзүңөрдү тааныштырып, тооңардын атын жактап кеткиле. Мен топ башчысы Имамали кызы Фируза жана топ мүчөлөрү Акматов Ясин, Карагулова Санира Бира. Азаматсыңар, башка топтордон айырмаланып, өзүңүздөр көргөндөй, ушу республикага таймашабыз деп 7 дубандан келген топтор 5 бала болуп чогулуп келип жатса, силер болсо 3 эле экенсиңер. Ошондой башка топтор 5 болсо, өзүңөр болсо 3 болсоңор, алыңар жетеби баарына? Аракет кылып көрөбүз. Аракеттин үстүндө экенсиңер, жакшылап бүгүнкү таймашка даярданды деп терең ишенем. Жалпы эл журт менен саламдашып амандашып алыңыздар. Кеп кезеги силерде. Айгүл гүлү баткенимдин сыймыгы. Ата салтын ыйык тутат уул кызы. Жүрөгүндө ыйман баркы уйган өрүк зардан алып келдик саламды. Ийилип салам айтабыз, кутмандуу элим аманбы. Урматтуу теле көрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй, баткенден келген бул топ силерге ийилип саламын айтты, саламын алып коюңуздар. Силерге оомат тилейм, ийгилик гана каалайм. Биздин куттуу студиядан барып орун алыңыздар. Дүйнөгө Айгүл гүлү менен атагы чыккан Баткен облусунан келген топ менен таанышып, аларды студиябызга узатып алдык. Алардын атаандашы дагы коомдук медиаканага кирип келип эле отуруп даярданып жаткан экен. Алар кимдер болду экен, жакындан таанышып алсак. Кутмандуу күнүңүздөр менен достор, арбаңыздар. Бар болуңуздар. Өзүңүздөр кандай сезип жатасыздар? Оюн алдында толкунданган жоксуздарбы? Албетте, толкунданып жатабыз. Бирок биз бул жака өзүбүздүн күчүбүздү сынаган келдик, окудук, болгон күчүбүздү топтоп биз жеңишке жеткенге аракет кылабыз. Азаматтар, анда дароо эле өзүңөрдү тааныштырып, даярдаган мугалим эжекеңерди да кошо тааныштырып өткүлө. Чоң рахмат. Бизди даярдаган мугалимибиз Алтын Дүрбөлөговна, топ башчысы мен Канатбекова Нурлана, ал эми топ мүчөлөрү Нурбек кызы Чолпон, Занидинова Гүлгүнай, Бейшеналиева Айганыш жана Кылычбек кызы Сезим. Азаматсыңар, алтын эже, айтсаңыз, буга чейин ушул биздин республикалык таймашка чейин өтүп, деги эле таймашыбызга катышып көрдүңүз беле? Буга чейин былтыр областтык турга катышканбыз. Бирок тилекке каршы финалга жете албай калганбыз. Быйыл аракетибиз тилекке кеткен жок, республикага келдик. Былтыр облустук турга чейин чыгып, өзүңүзгө тажрыйба топтоп, быйыл республикалык таймашка чейин чыгып отурган экенсиз. Жаңы дем, жаңы күч менен келген турбайсыздарбы? Азаматсыңар, мен топ мүчөлөрүнө да суроо бергим келип жатат. Кайсыл Манастын бөлүмүн абдан жакшы дыккаттап окуп чыктыңар? Биз Манастын бардык эле бөлүмүн окуп чыктык. 1-9 чейин баарын кылдаат аябай маани берип окуп чыктык десем болот. Силер буга чейин 2-3 таймаш көрдүңөр. Өзүңөрдүн кандай кемчилигиңерди байкап алдыңар? Бул жерден биз чекилик кетирип коюптурбуз. Бул жакты оңдош керек экен дедиңерби? Биз көп деле байкаган жокпуз. Анткени биз ал жакта толкунданып, биринчи жолу келгендиктен толкунданып отурдук. Анда толкунданбастан ушул эле демдүү эл журт менен жалындуу саламдашып амандашып алгыла. Салам айтам Манас ата добушунан, салам айтам кенен кыргыз конушунан, салам айтам ташты жарган тарыхынан, салам айтам Каныкейдин атынан. Биз Каныкейибизден өзүбүзгө алдын ала билген көрөгөчтүгүн, сарамжалдуулугун, акылмандуулугун, ууздугун, сулуулугун өзүбүзгө алгыбыз келди. Баракелди, азаматсыңар, келечекте силер дагы Каныкей аруу кенелерибиздей болуп, мыкты кыздардан болот деп мен да ишенем. Биздин куттуу студиядан барып орун алыңыздар. Ийгилик гана каалайм.
күнө өткөн жеринде түптүү мазар орногон, түбүнөн кызыр колдогон, барбай жону коркуткан, кечпей суун толкуткан, арбагы тирүү атылык Айкөл атабыздын дүйнөсү менен жалындаган жаштар кайра адам коомдук биринчи каналдагы Манастан интеллектуал теле таймашы менен башталды. Арбаңыздар эгемен элим. Кыйкыр ордо атып, Кытайын кошо чаап турган кыргыз элинин өсүп келе жаткан жаңы мууну так ошол ата бабанын басып өткөн жолу улуу мурасы менен азыктанып турган учуру. Белекесиптеш дагы ыраазычылык билдиребиз. Өзүңүз аткан топтор биздин куттуу студиябызга келип орун алган чагы. Эмесе тааныштырып алсам. Оң тараптагы топ Баткен облусунан келген Аккула тобу даярдаган мугалими Абдырахманова Сагина эжебиз. Аккула тобунун атаандашы Ысык Көл облусунан келген Каныкей тобу даярдаган мугалими Абдырова Алтын эже. Манас таануу интеллектуалдык таймашы кыргыз элинин тарыхын, маданиятын жана тилин сактоо, өнүктүрүү, рухий дөөлөттөрдү даңазалоону максат кылат. Коомдук биринчи каналдын долбоору болгон Манас таануу интеллектуалдык теле таймашынын эфирге чыгышына зор колдоо көрсөткөн биздин өнөктөштөрүбүз Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигине, Саякбай Манасчы эл аралык фондуна, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссияга терең ыраазычылык билдиребиз. Эмесе таймашыбыздын эң биринчи бөлүмдөрү катарында сиздердин ураан чакыруу жана топтун атын жактоо тапшырмасы каралган. Алгачкы бөлүм менен кезек Акбулат тобу сиздерде. Узак мезгил сиңип келген сезимге урук уруу керек чыгар кезинде башыңда ой майдаланып баратса Манас деген бабаң турсун эсиңде. Тайпабыздын аты Акбула. Ат адамдын канат деп айтылат. Баатыр атсыз кантип жоого аттанат Манас атам Аккуласын алкынтып дүйнө жүдүн бүт ааламды багынтат. Манасымды алып учуп Аккула, кыргызымды азаттыкка жеткирген күнөктөрдүн асылы сен Аккула, кыргызыма Манасыма кыйын кезде дем берген ураныбыз Аккула өңү бийге уча көр кыргыз ынтымак ырыс ыроолоп бирик кыргыз Манас Манас Манас. Азаматсыздар, Аккула тобу ийгилик каалайбыз. Чындыгында эле ат адамдын канаты экен деген кыргыз кылым кыйырынан бери айтып келе жаткан чагы. Кезек сиздердин атаандаш болгон Каныкей тобу сиздерде. Биздин тообубуздун аты Каныкей. Каныкей журт энеси Каныкейдин акылы убагында эр тукумун сактаган кылымдардан кылымдарды каратып кыргыз элин биримдикте кармаган. Туйгун мүнөз асыл заттын сырттаны шыктандырып эр жигитке дем берген айткан сөзү ак батасы эрлерге жооп бетинде эр жигитке күч берген. Алтын колдуу чебер айым узене эр шайманын өзү камдап узаткан кан майданда шаймандары эрлердин сактап калган бетке келген ажалдан. Дилгирлиги анын элге белгилүү алдын ала баарын сезип баамдаган көрөгөчтүк касиети эненин кыргыз элин көп балээден сактаган. Барга көппөй жокко чөкпөй энебиз кадам сайын келечегин ойлогон өзүм дебей элим деген кан айым бөлүнбө деп дала элге боздогон Манасты Манас кылган Каныкей биздин урааныбыз. Жаша Манас, бар бол кыргыз, улутум кыргыз, ураным Манас, Манас, Манас. Көл жергесинен келген Каныкей тобу сиздерге дагы ыраазычылык билдиребиз. Эң жогорку деңгээлде аттын топтун атын жактабанан ураан чакырып бердиңиздер, ийгилик каалайбыз. Бул бөлүмдө эки топ канчадан упай топтоду? Жалпыңыздардын көңүлүңүздөрдү экранга бурабыз. Таймашыбыздын кийинки бөлүмү болгон Манас бөлүмүнө кезек беребиз. Бул бөлүмдө Сагынбай атабыздын вариантында кездешкен негизги окуялар, алардын ичиндеги баатырлардын жөнү, биз бүгүн колдонуп жүргөн салт сана кадан арктар кайсы окуядан келип чыккан, ушулардын баардыгы биздин суроолорго катылган. Алгачкы суроо сиздерге карата. Аккула тобу Акмоло эмнеден улам ушундай аталып калат? Бул Илебиндин окуясында ошол Илебиндин элдери көк жөөнүн аскеринен корккондон улам качып кеткенден кийин ошол үйлөрү ак болуп, бул моло деген өзү негизинен мазар дегенди түшүндүрөт. Ошол элдер качып эч бир адам жок болгондуктан ак моло деп аталып калган. Биздин оюнчуларыбыз Аккула тобу Илебиндин окуясы деп алмаштырып алды. Тагыраагы Айдар кандын окуясындагы кездешкен окуя негизинен жооптуура. Кийинки суроо Каныкей тобу сиздерге. Эпосто Куутез аттуу жерден канчоо кездешет?
Бүгүнкү кутезден бир туугандар кездешет, бул Бай Жакып. Бул биринчиси, дагы канча кездешет, андан кийин дагы барбы? Кутез деген аталыш. Андан башка. Биздин оюбузча 3. 3 жолу кездешет. Негизинен чындыгында эле 3 кутез кездешет. Мунун биринчиси сиздер айткандай Улан жайлоо кутез, экинчиси катарында Ташкент жактагы кутез, үчүнчүсү Алты шаар жакта дагы бир ирет кутез деп айтылып кетет. Кийинки суроо кайрадан сиздерге, Акула тобу, жакшы жооп күтөбүз. Акын Бешимдин туусу кандай өңдө болгон? Биздин оюбузча Акын Бешимдин туусу көк болгон. Эмнеге байланыштуу айтып атасыздар? Кандайча баяндалат? Кайсы окуяда кездешет туу жөнүндө? Биздин оюбузча бул ошол Акын Бешим оргону алды деп өтө кайгырып, ыйлап өзүнүн ошол аскери жок болуп, өзү жалгыз калганына өкүнүп отурганда ошентип туусу көк деген түстө кездешкенин эсибизде бар. Тилекке каршы жооп туура эмес. Бул кадимки акын шыгаанын кызыл туу деген саптардан улам биз Акын Бешимдин туусу кызыл экендигин биле алабыз. Кийинки суроо сиздерге канакей тобу. Ортосу болот, оозу албарс, түтүнү туман, түбү ысман. Бул кайсы буюм? Бул аттын жөңкүсү деп ойлойбуз. Тилекке каршы канакей тобунун жообу туура эмес болуп калды. Бул кадимки Манас Таустун ак келтеси жөнүндө айтып жаткан саптардан улам ак келтенин сүрөттөлүшүнөн айрым айрым сөздөрдөн алынган суроо эле. Кийинки суроо кайрадан сиздерге, Акула тобу. Нескара Манастын ысымын алгач кимден угат? Нескара алгачкы жолу Манастын ысымын өзүнүн дөө шайтандарынан угат. Толуктай кетсек, бул Нескаранын өзүнүн күлүгү болгон чабдар деген, ал чабдар Нескарага акыл үйрөтүп турган. Азаматсыздар, жооп туура. Кийинки суроо кайрадан канакей тобу сиздерге. Манас атабыз Мажикти алгач ирет, канча жашында көрөт? Манас атабыз Мажикти, Кортуктун баласы Мажикти биринчи жолу 8 жашында көрөт. Кыргыздар менен калмактар жер талашуу болот эмеспи? Анан ошол жерден Кортук өлгөндөн кийин Шакум Жакыпка жардам сурап барат. Анан ошол жерден кошулат. Негизинен канакей тобу окуяны билет, ал эми жаш маселесине келгенде 10 жашты айта албастан 8 деп койду. Калыстар тобу өз баасын берет. Кийинки суроо Акула тобу сиздерге видео аркылуу берилет. Экранга көңүл бурабыз. Урматтуу балдар, айткылачы, элчи деген ким? Элчи кандай кызматты аткарат? Кандай иш аракет жүргүзөт? Элчи деген бул негизинен эле Манас эпосунда көбүнчө чабандес же болбосо чабарман деп кездешет. Мисалы айта кетсек, Манас атабызындан көптөгөн чабармандары, элчилери болгон. Мисалы Көкөтөйдүн ашында Манас атабыздын келип жатканыны анын Аламан аттуу кабарчысы Бокмурунга айтып келген учур кездешет. Жана ошондой эле Улуу Баянда көптөгөн хандардын элчилери дагы кездешет. Элчи менен чабармандын кандай айырмасы бар? Барбы айырмасы, жокпу? Элчи мисалы ошол мисалы Манас атабыз Оргоханга кат жиберди десек, ошону айтып барат деп ойлойбуз. Акула тобунун жообу канчалык болду? Так жоопту тышкы иштер министринин орун басары Нуран Ниязалиев агабыздын өзүнөн угабыз. Элчи деген эки элдин ортосундагы достугун, ынтымагын бекемдейт. Эки мамлекеттин ортосундагы саясий, экономикалык, маданий байланыштарды бекемдетет. Албетте алардагы эки элдин ортосундагы ынтымакты күчөтөт жана ортодо болуп аткан иш сапарларды уюштурууга чоң жардам беришет. Өзүңүздөр билгендей, элчи кызматы Манас эпосунда дагы көп айтылат. Азыркы күнгө чейин биз ошол кызматты жүргүзүп келип жатабыз. Канакей тобу сиздерге берилчү кийинки суроодагы видео аркылуу берилет. Экранга көңүл бурабыз. Бүгүн элибизде өтө таанымал, элдерибизге сүйүктүү болгон көк бөрү оюну Манаста айтылабы? Кайсы учурларда ушул көк бөрү жөнүндө кеп болот? Биздин жообубуз көк бөрү оюну көбүнчө тойлордо майрамдарда болот, негизи кездешет. Канакей тобунун жообу канчалык болду? Так жоопту Жогорку Кеңештин депутаты Канат Исаевдин өзүнөн угабыз. Манаста көк бөрү өтө көп кездешилет. Кыргыздар элгертен эзелтеден
şu toy aştarda gökbörü tartıp kelgen çeçiçü bir mezgillerde dağı bayağı geniş ayakka çoğulup aksakallar oşonda dağı bıçakka sap bol oturgan balvandar çıkıp oyun görsötüşkön Manas Kırgızstan'a bugünkü Kırgız yerine göçüp келгенде дагы кошой көкбөрү тарттырып тозолган. Жайгерчилик турмушта көкбөрү бул жөн гана оюн эмес. Бул жайгерчилик заманда машыгуу деп дагы колдонулган. Анткени ат үстүндө эр жигиттерибиз, эр азаматтарыбыз, баатырларыбыз элин, жерин ар дайым коргоп келген. Анан көкбөрү ойноп дайыма ат үстүндө бекем болуш үчүн денесинин баягы Таунда кармаш үчүн көкбөрү ойношкон. Кайрадан өзүбүздүн студиядагы суроолорго келсек, Манас бөлүмүндөгү соңку суроо эки топко бирдей узатылат. Карыпчы, чарайна, туулга, саба, чанач, колок, күрсү, ачалбарс, алмабаш, трабдал, дандакү, меш, күрөк, шамыян, калемсап, казык, чидер деген сөздөрдүн кайсынысы буюм дагы, кайсынысы курал жарак. Балдар бөлүп белгилеп беришет. Кагаздарды узатып койсом. Manas bölümünde son soru katarında Manas eposundagı buyumdardı jana kural jaraktardı bölüp jazgıla degen soru berilgen. Al sorulardın içinde Akkula toğu 3 degen upay aldı dağı, Kankey toğu 2 degen upay aldı. Şunu menemiz Manas bölümün jeyintiktaybız. Bul bölümde 2 top jalpı jeyintiktaydı kançı upay toptadı. Jalpınızlardın gönlünüzlerdi ekranga vurauz. Таймашостун кийинки бөлүмү болгон сыр куржун бөлүмүнө кезек беребиз. Менин колумда куржундун ичине бир көзүнө көөнө сөз менен сөз айкаштары, бир көзүнө макалла каптар катылган. Балдардын сүйлөө чеберчилиги канчалык деңгээлде чогуу көрөбүз. Келиңиздер. Бизге көнөргөн сөздөрдөн мүсүрөт деген сөз келген жана ошондой эле макалла каптардан пайдасыз билим, жаансыз булут деген макалла кап келген. Бизге кантип тоуна көөнө сөздөрдөн бөрүк тилден келген. Makalla kaptardan aşudan atalmıştır bayt deyimleri. Toğumuzlarım denge geniş bayt verseğinizdir, ilgili kalayız. Zamandan zaman ötüp, cer üstünde kırgız tili jaşap turganda, Manas, bizdin uluttuk tuğu çok uız katarında tura veren Çıngız Aytmatov. Bizge könü sözlerden börü til degen söz gelgen, bu börü til, Nayzanın jıgaçının uçuna bekitülücü temirdin atayın formalık atalışı. Misal keltirsek, Manas eposundan mınday saptar kezdeşet. Kıtaydın kızıl kurçunan bir kançası aldırıp, börütül mizin çıkarıp, uçun uğa suğarıp degen saptar kezdeşet. Alemi makal lakaplardan bolso, aşudan atalmaştır bayt degen makal lakap gelgen. Bunu biz çeşmeligenimiz bu aşu şunda toğo je kır bolgon bolot al jaktan biz almaştırganga mümkünçülük dele bolbayt. Je bolso taşta baştagan işiñdi taştabay baştagan işiñdi taştabay baştagan işiñdin ayağına çeyin çıgaruu kayra artka bağınıp berüü dege bağınıp berbeş kerek degen mayinde çeçmeledik. Al emi Manas eposuna misal keltirsek Almanbet menen Sırgak aybay uşu Çoğun kol menin Kıtaylarga tanışat. Oşo Kıtaylarga gelgende alçaktan ajdarlardı arandı janarlar görgende sırgak degen. Biz bularda utalbayız kant utmalik artka kaytalı degende alman betay. Oşonda monca kol menin gelu aldık. Biz kayra artka kaytpaylı. Bul degen jöngana süröt dep aytat. Baştan işimizdi, taştabaylı, monça kol menin gelip alğandayın, kantip kayra artka kaytmagalık, aldıga jılalı dep aytat, oşonu misal keltiribiz. Rahmat, Alema Akkula toğu sizlerdin joop. Көнөргөн сөздөрдөн мүсүрөт деген сөз келген. Биринчи мааниси сый урмат, абийир, атак даңк деген түшүндүрөт. Экинчи мааниси өтмө мааниде атак даңктан ажырап калуу же колунда барын жоготуу деген түшүндүрөт. Эпосто мисал келтирсек, кыргызга берген мүсүрөт деген ырсаттар кезигет. Бизге макал лакаптардан пайдасыз билим, жансыз булут деген макал келген. Бул макалды биз чечмеледик. Пайдасыз билим, жансыз булут деген бул адам канчалык билимдүү болсо, ошол билими ал адамга пайда алып келбесе, анын эч кандай кереги жок.
адам канчалык билимдүү болсо, ошол билими ага жардамы тийиш керек. Эгер де ушунчалык билимдүү болсо, жардамы тийсе, жардамы тийбесе анын билимдин кереги жок. Эп болсо мисал келтирсек, бул аярларды мисал келтирсек болот. Ошол эле куяс аяр булар өтө билимдүү болгон, бирок өздөрүнүн күчүнө ишенип, акыры өлүм менен аяктайт. Боң аярды мисал келтирсек болот, бул дагы өзүн манасы жеңем деп акыры өлүм менен аяктайт. Жана ошондой эле токтоп кетсек, мисалы азыркы турмушка деле салыштырсак болот. Анткени биз азыр окуучулар мектепте окуп, бекер эле убактын кетирип жүрүшөт да, мисалы мындайча айткандачы, ушул алган билимини эгерде экзамендерден жакшы бал албай калса, азыр ошол алган билими пайдасыз болуп калат да. Биздин оюбузча ушундай түшүндүк. Жок, токтоп туура эмес түшүнүп алыңыздар окшойт. Бул өзүңдүн окуганыңды пайдалуу жака иштетишиң керек. Пайдасыз жака иштетсең, ал сага эч кандай жакшылыкты алып келбейт дегендей мененде. Урматтуу улуу жүз, өзүңүздөр көргөндөй биздин оюнчуларыбыз Акула жана Каныкей топтору берилген тапшырмаларды эң жогорку деңгээлде аткарып, ал эми макалдарга, мисалдарды дагы кадагамыктай кылып жооп берди. Калыстар тобунан кошумча кеп жок. Ушуну менен сыргы жүмөрүмүн жыйынтыктайбыз. Бул бөлүмдө эки топ канчадан упай топтоду? Жалпыңыздардын көңүлүңүздөрдү экранга бурабыз. Алатоонун башына кандай гана кандык, кандай гана доорлор өткөн эмес. Так ошондой Манас Таоосунун доорунан бери карай бүгүнкү күнгө чейин жетишибизге канча деген хандар бектердин, кайсы деген колониялардын гана карамагында болгон жок. Ошол доордогу Алатоонун аталышы, ар бир дубандын келип чыгышы, бүгүнкү аталышка жетиши, байыркы аталыштар кандай болгон, бүгүнкү аталышка келишинин себеби жөнүндө бир канча окуялар Манас эпосунда кеңири баяндалат. Ошонун баардыгын балдар өздөштүргөн. Менин колумдагы кагазда экиден тест түрүндө суроо бар, балдарга узатып берейин. Жер сууаттары бөлүмүндө Акула тобуна келген суроо, Акталаа районуна караштуу жерлерди белгиле деген суроого Актал, Терек, Бычан деп туура жооп берген. Экинчи суроосу Кангай тулустун жери деген суроого Чаратал деп туура эмес жооп берген. Туура жообу Чанагар. Жыйынтыгында Акула тобу бир суроого туура жооп берип 5 упай топтоду. Ал эми алардын атаандашы болгон Канкей тобуна келген суроо, Шооруккандын жерин белгиле деген суроого Балык Бадакшан деп туура жооп берген. Экинчи суроосу Канагардын өзгөргөн аты дегенге Чөмүш деп туура жооп берген. Жыйынтыгында Каныкей тобу эки суроого тең туура жооп берип 10 упай топтоду. Бактысы тайган баатырдын башына туулга топтобойт, куту жанган эр жигит куюнду кармап ноктолойт. Манас эпосунан Рыспай Исаков. Кадырман теле көрүүчүлөрү, сиздер Манастагы интеллектуалдык тил таймашынын бүгүнкү чыгарылышынан окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн мектептер арасындагы таймашты көрүп жатасыздар. Республикалык таймашыбыздын тандоо туру оң тарапта Акула тобу 3 гана оюнчудан куралып келгендигин көрүп жатабыз. Акула тобу Баткен облусунан келип отурат. Эмесе 3 оюнчуга 5 суроо катарынан узатайын. 2 оюнчу сиздерге 2ден суроо узатылат, ал эми соңку оюнчубузга 1 гана суроо беребиз. Кеттик эмесе. Манас атабыздын кылычы кандайча аталат? Ачак барс. Жооп туура азаматсыз. Сиз үчүн кайрадан экинчи суроо. Төөнүн пири кандай аталат? Ойсул ата. Азаматсыз. Берилген эки суроого тең эң жогорку деңгээлде жооп бердиңиз. Үчүнчү суроо. Жигиттин гүлүнө Алманбеттин аялынын аты ким? Аруке. Жооп туура азаматсыз. Сизге дагы экинчи суроо. Көз Камандын канча уулу бар? 7. Азаматсыз. Жооп туура. Күтүлбөгөн суроодогу Акула тобуна соңку суроо. Манастын биринчи тулпары кайсы тулпар? Акула тулпары. Жооп туура азаматсыздар. Күтүлбөгөн суроо бөлүмүндө 3 гана оюнчудан куралган биздин Баткен облусунан келген Акула тобу берилген 5 суроого тең эң жогорку деңгээлде жооп берип 10 упай топтой алды. Кезек алардын атаандашы болгон жалаң кыздардан куралган Каныкей тобунда. Манасылардын мекени болгон тоң жергесинен келген Каныкей тобу сиздерге ийгилик каалайм. Алгачкы суроо сиздер үчүн. Ак жөкөр кимдин мылтыгы? Ак жөкөр Бакайымдын мылтыгы. Тилекке каршы жооп туура эмес, бул кадимки Кошай атабыздын мылтыгы. Жылкынын пири кандайча аталат? Жылкынын пири? Жок, жок. Жылкынын пири Камбар ата. Айган Мадроондун инисиби? Жок. Жооп туура, азаматсыз.
Текесте иштин агасы бу? Текесте иштин агасы. Жооп, туура азаматсыз. Дүбүрөнүн шаары кайсы шаар? Дүбүрөнүн шаары. Жооп, жок, дүбүрөнүн шаары. Букан. Күтүлбөгөн суроо бөлүмүндө Каныкей тобу өздөрүнө берилген 5 суроонун ичинен 2-сүнө гана туура жооп берип, жыйынтыгында 4 гана упай топтой алды. Бул албетте Каныкей тобу үчүн чек эмес. Соңку бөлүмүбүз болгон атаандаштардын өз ара суроо бөлүмүнө кезек беребиз. Бул бөлүмдө Каныкей тобу жакшы упай топтойт деген ишенчтебиз. Мээнеттен күчтүү дарман жок. Мезгилден күчтүү балбан жок. Манас эпосунан Рыспай Исаков. Соңку бөлүмүбүз болгон атаандаштардын өз ара суроо бөлүмү. Республикалык таймашыбызга бир облустун намысын белине байлап келип отурган топтордун баардыгы бизге 2 суроолорун берген. Ал суроолордун баардыгы менин колумда кутучанын ичинен катылган. Кандай суроо келет? Биздин топторубуз багынан көрөт. Албетте бул чечүүчү бөлүмүбүз. Келиңиздер эмесе. Ош облусу Карасуу району Кызыл Мехнат орто мектеби Айкөл Манас тобу. Күйөө жолдош деген сөз кайсыл окуядан калган? Экинчи суроо Жалал Абад областы Токтогул району Алмамбет тайпасы. Бир арыктын суусун куйса түшкө чейин толбогон. 60 кулагы бар 1000 өгүздүк отун жагылган кайсыл казан жана бул казан кайсыл окуяда эскерилет? Сиздерге келген жооп? Бизге келген суроо Бишкек шаары номер 30-чү гимназия Башат тобу. Алмамбет 2000 кол менен калмак маңгулдардан казактарга канча мал айдап келип берет? Экинчи суроо Бишкек шаарындагы номер 72 мектеп гимназиясынын Айкөл Манас тобунун республикалык таймашка даярдаган суроолору. Бай Жакыпка барыптыр, эсеп жеткиси эл көрдүм, нече түрлүү эл көрдүм, жайыт жеткиси жан көрдүм, азыркынын мазары Алооке деген кан көрдүм деп Жакыпка ким кабар берет? Тобуңуздар менен кеңеш айтып берсеңиздер, ийгилик каалайм, орун алыңыздар. Күйөө жолдош деген сөз кайсыл окуядан калган? Күйөө жолдош деген сөз бул Каныкейдин окуясынан кийин калган. Бул жерде Манас 2 күн унутулуп калып кеткенден кийин Ажыбай менен Каныкейге барган жайы бар. Ошондо ошондон тартып күйөө жолдош деген сөз ошондон тартып калат. Туура жооп кандайча баяндалат? Айкөл Манас тобу айтып берсеңиздер. Окуяны туура айттыңар. Бул сөз ошо Ажыбай менен Манас Каныкейди Санжар Абиганы көргөн кетип жаткандагы Маматбек алдынан чыгып калат. Ошондо Манасты Санжар Абиганын күйөөсү деп тааныйт жана Ажыбайды болсо күйөө жолдош деп ошо окуядан калат. Ошо силердин жообуңар туура, ошондуктан силерге 5 деген упай беребиз. Ал эми экинчи суроо. Бир арыктын суусун куйса түшкө чейин толбогон, 60 кулагы бар 1000 өгүздүк отун жагылган кайсыл казан жана бул казан кайсыл окуяда эскерилет деген суроо биздин оюбузча бул көз командарынын окуясында кездешет деп ойлойбуз. Туура жооп кандайча? Алмамбет тобу айтсаңыздар. Жалал Абад областы Токтогул району Алмамбет тайпасы. Мен топ үчөсү Мамасалиева Сезим. Биздин сиздерге берген сурообуз бир арыктын суусун куйса түшкө чейин толбогон 60 кулагы бар 1000 өгүздүк отун жагылган кайсыл казан жана ал казан кайсы окуяда эскерилет деген суроо бергенбиз. Сиздердин жообуңуздар туура эмес болуп калды. Ал эми туура жообун айта кетсем, бул Акын Бешимдин окуясында эскерилет. Бул казан Кудайдын казаны деп айтылат. Ал эми ушул казандан 3 турпандан ооп келген кетектөө тамак ичкен. Сиздердин жообуңуздар туура эмес болуп калганына байланыштуу биз сиздерге упай бере албайбыз. Рахмат. Кезек Каныкей тобу сиздерде. Алмамбет 2000 кол менен калмак маңгулдардан казактарга канча мал айдап келип берет? Биздин оюбузча Алмамбет 2000 кол менен 6 же 7000 мал айдап барат. Так жооп Башат тобу айтсаңыздар. 2000 аскер менен Алмамбет калмак Кытай маңгулдарга барып силер 7000 деп жооп бердиңер. Тилекке каршы жооп туура эмес. Туура жообу 20000 жылкы 15000 сыйыр тө. Артынан коолап барган аскердин 900 жылкысын тартып алып, олжоолуу болуп кайтат. Упай? Упай тилекке каршы бере албайбыз. Рахмат. Ал эми экинчи суроо Каныкей тобу. Бай Жакыпка барыптыр, эсеп жеткиси эл көрдүм, нечен түрлүү эл көрдүм, жайыт жеткиси жан көрдүм, азыркын мазары Алооке деген кан көрдүм деп Жакыпка ким кабар берет? Бул жерде логический суроо экен деп түшүндүк. Бай Жакыпка барыптыр деп жатпайбы? Значит,
Демек бул бай кабар берип атат да жакка. Туура жооп кандайча? Жооп берсеңиздер. Бишкек шаары номер 72 мектеп гимназиясы Айкөл Манас тайпасы. Силердин жообуңар туура эмес болуп калды. Туура жооп болсо, бул улуу көчүү окуясында Манасы Чабам Манжурия калкынан мусулман болуп калган Балкыбек барып Манасы Чабам деген сөздү угуп жакыпка айтат. Силердин жообуңар туура эмес болуп калгандыктан биз силерге упай бере албайбыз. Урматтуу калыстар тобунун төрагасы Назар Кулат, айтсаңыз бүгүнкү таймаш канчалык деңгээлде болду? Ушул дүйнөнүн ичинде ичинен жашап, ар бир сөздүн түбүнө түнөп, ушул дүйнөнүн ар бир сөзү менен күрөшүп жүргөн адам катарында балдардын жообу канчалык болду? Таймашыбыз канчалык деңгээлде болду? Жыйынтыгында кайсыл тайпа канча упай топтоду? Кайсыл тайпа марага озуп келди? Кепке зегисизде. Бул азыркы таймаш абдан катуу болду да. Жанагы жок, жана кадимки эле ак тулпар менен тай торун эмеге жарышка чуркагандай болду да. Чындыгында бир жагы осуп чыгып, кайра бир жагы кайра осуп чыгып, кайра теңелип, мунагу эң акырына келгенде гана мунагу Каныкей тобу эки суроого гана жооп бере албай ушул жерден уттуруп койду да. Чындыгында болбосо ушул жерге чейин теңгелдиңер. Дал ушул балдарыңардын эменин баары ушул жерге чейин көрсөткүчү бирдей болду да. Анан эми жалпы жыйынтыгын айтып коелу. Ак Кула тобу баткен үчөө болсо дагы булар азаматтык кылды. Мына 48 упай алышты. Каныкей тобу болсо 43 упай алып калды да. Кадырман теле көрүүчүлөр, сиздер Манастагы интеллектуал тээ таймашынын бүгүнкү чыгарылышынан окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн мектептер арасындагы республикалык таймашыбыздын тандоо турун көрдүңүздөр. Бүгүнкү таймашка катышкан топторубуз Баткен облусунан келген Ак Кула тобу, алардын атаан дашы Ысык Көл облусунан келген Каныкей топтору болду. Коомдук биринчи каналдын долбоору болгон Манастагы интеллектуал тээ таймашынын эфирге чыгышында зор колдоо көрсөткөн биздин башкы өнөктөштөрүбүз Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигине, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссияга, Саякбай Манас Жер Аралык фондуна терең ыраазычылык билдиребиз. Жалындаган жаштар менен кайрадан экран аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар. Ар убакта Айкөл атабыздын руху элибизди жылуулап турсун.